Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу бир туугандар, бүгүн биз бул сабакта адам баласынын эс тутумун күчөйтүп жана унутчаактыкты кетирүүчү өтө бир кыска амалды айтып өтөбүз. Шейх Хамид Махмуд рахматуллахи алейхи өзүнүн Ас-Субулул Хисан деген китебинде адамдын эс тутумун күчөйтүүчү бир дуаны жана унутчаактыкты кетирүүчү бир аятты айтып өткөн. Биринчиси, адамдын эс тутуму күчөйүү үчүн күн сайын Анбия сүрөсүнүн 79 аятын فَفَهَّمْنَاهَا سُلَيْمَانَ وَكُلًّا آتَيْنَا حُكْمًا وَعِلْمًا وَسَخَّرْنَا مَعَ دَاوُودَ الْجِبَالَ يُسَبِّحْنَ وَالطَّيْرَ وَكُنَّا فَاعِلِينَ деген аятты окуп, андан соң артынан бул дуаны окуш керек. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ورب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم وعليهم أجمعين اللهم ارزقني الفهم وارزقني العلم والحكمة والعقل برحمتك يا أرحم الراحمين. Алеми унутчаактыкты кетирүү үчүн ар бир фарз намаздан кийин оң колду чекеге коюп 7 жолу А'ла сүрөсүнүн 6-аятын тактап айтканда «Сануқуриука фала танса» деген аятты окуу керек. Аллах Таала бардыгыбызга ушул амалды аткарып көптөгөн пайдаларга жетүүгө мүмкүнчүлүк берсин.